Сунуш катары кабыл алып коюңуздар, күн тартибине киргизип. Бүгүн акыркы жыйын деп айтылып атат, бүгүнкү ошо алтынчы чакырылыштын акыркы жыйыны. Эртеңден баштап ушул биздин Жогорку Кеңештин имаратына биздин депутаттар ушул, мындайча айтканда, абдан көп эмгек кылды. Мындайча айтканда, бул жерде өзүнүн бир бөлүгүн, өмүрүнүн бир бөлүгүн калтырып кетти деп айткым келет да. Ошондуктан биз токтом аркылуу ушу Жогорку Кеңештин жыйынында кабыл алып койсок, ушул биздин маселелер, жардам беребиз мына бул келген депутаттарга, жаш муундардын өсүшүнө дагы көп салым кошот деген ойдомун биздин коллегалар. Ошондуктан бул зданияга, мындайча айтканда, өзүнүн алтынчы чакырылыштагы күбөлүгү менен кирип чыкканга уруксат бере турган токтом чыгарып койсок деп сунуштайт элем. Муну, ушул сунушту добушка коюп койсоңуз, рахмат. Депутаттардын мөөнөтү бүткөндөн кийин алар мыйзам боюнча, регламент боюнча, ошол пропускта кандай каралса, ошол боюнча, ошол жагдайлар менен кирет. Андай ашыкча деп ойлойм.